Тамыз облысы аумагында коопсуз жол жедел алдын алуу чарасы өттү. 3 күндүн ичинде полицейлер жүздөгөн жол эрежесин бузгандарды аныктады. Жол коопсуздугун арттыруу максатында аткарылып жаткан жумуштар жайлы сюжеттен көрүңүздөр. Жедел алдын алуу иш-чарасы барысында патрульдік полиция кызметкерлери мас күйүндө көлүк тизгиндеген 8 жүргүзүүчүнү устады. Кукук коргоо органдары карсы багыт жолагынан асып кеткен 12 көлүктү токтоткан. Тексерүү кезинде 15 көлүк арнайы туракка жөнөлтүлүп, 3 күндүн ичинде жол козголсо эрежелерин бузууга катышты 387 жагдай тиркелди. Сондой Казакстан Республикасы Акимчилик кодексинин 797 бабына сайкес айыппулдар менен жеке сот каулары боюнча берешеги бар азаматтарды аныктоо боюнча жумуштар жалгасууда. Патрульдік полиция батальоны жүргүзүүчүлөргө жылдамдыкта белгиленген межеден асырмауда, маневр жасау ережелерин сактауга жана мас күйүндө рульге отурмауга кеңес берет. Эстериңизге сала кетейин, жол козголсо ережелерин сактау жол коопсуздугунун басты кепили.